Аталарың айткан сөз экен: этеги жок, жеңи жок, эч кийгенге эби жок, чапан чыгат дечи эле. Кийинкинин балдары такымын деп сүйлөгөн, тапан чыгат дечи эле. Өңү сары, көзү көк, орус чыгат дечи эле. Узун чөптүн баарысын оруп чыгат дечи эле, кыска чөптүн баарысына коруп чыгат дечи эле. 1000 үйлүүгө баш болуп болуш чыгат дечи эле. Суу башында үйү бар, үй башында бийи бар, конуш чыгат дечи эле. Бир эки деп санаган тыйын чыгат дечи эле. Атасынан баласы кыйын чыгат дечи эле. Оң жогой куйрук күрөң ат орустан чыгат дечи эле. Оң кулактуу мис казан каладан чыгат дечи эле. Тирушундуктун баарысыңа баладан чыгат дечи эле. Эки башы кайкайган кайык чыгат дечи эле. Мейил кадыр болом деп элечегин булгалап, зайып чыгат дечи эле. Улуусунун баарысы чулук болот дечи эле. Кичи атанын балдары анан улук эле болот дечи эле. Жан жуун азайып шамал болот дечи элең, адамзаттын билгениң амал болот дечи эле. Кыш көбөйүп, жылынан жай азаят дечи эле. Карындагы жыйылган май азаят дечи эле. Кородогуң айдаган кой азаят дечи эле. Журт тургачы көбөйүп, бой азаят дечи эле. Бойго жеткен кыздардын баштагыдай көркү жок, той азаят дечи эле. Карагайдын башында чыны болот дечи эле. Чыны менен жүргүзгөн бир зымы болот дечи эле. Алтайчалык жолдордон ашмышымда сүйлөшкөн сыры болот дечи эле. Зайып чыгып жыйынга чечен болот дечи эле. Кийинкинин баарысы бечел болот дечи эле. Эки агайын бир тууган акалышат дечи эле. Айтканынан ишен.